Ассаламу алейкум достор, қандай тұрасыздар? Біз азыр Чикагодағы мечіттің ішіндебіз. Жума намазы жаңы эле жыйынтыкталып, мекендештердин баары тарап кеткен учур. Саат деген 2:40 болду. Мен сиздерге кайрылуу жасап коеюн деп чечтим. Кудай буйрса. Ушул мен турган азыр мечит, жаркылдаган мечит. Азыр бул жакта дагы 3 күндүк башталып атат. Жана айтышкан ким 3 күндүккө калса деп азыр мыяктан азыр. Мыякта көрдүңүздөрбү? Мыякта мекендештер 3 күндүккө чогулуп атышат. Мен сиздерге айтып коеюн деген нерсем Питтсбургда церковь мечитке айланганы турат достор. Мына жакшылап көрсөтөйүн. Жакшылап бир сиздерге көрсөтүп коеюн. Муну Россиядагы мекендештер, Европадагы мекендештер, Кыргызстандагы мекендештер да көрүшү мүмкүн. Могу PR кодду көрдүңүздөрбү? Могу PR код. Зеле ылдый жакта email адреси турат. Ошол жака которсоңуздар болот достор. Колуңуздан келген жардамдарды достор. Мына мыякта Кудай буйрса ушул церковь экен. Церковь мечит болуп калса, Кудай буйрса, иншалла эмнелер болот экен? 5 убакыт намаз болот экен. Жума жана айт намаздар болот экен. Куран сабактар болот экен. Нике, жаназа дейт. Мына көрдүңүздөрбү? Ичин көрсөтүп коеюн. Сүрөттөр ушундай. Церковь. Дагы бир жолу сиздерге көрсөтөйүн. Мына достор. PR кодду. 450 000. Азыр мен сиздерге бул мечит менен салыштырайын. Бир күнү 2 100 000 кантип мечит алынат деп көп мекендештер чыккан. Алындыбы? Алынды. Питтсбург шаарындагы мечиттин баасы 450 000. Могул Чикагодагы алынган мечитке караганда 4,5 эсе арзан болот атат. Көп түкүрсө көл болот дегендей. Кыргызстанда жашаган, Японияда, Европада, Россияда, Америкада, Канадада азыр мекендештердин баары көп да. $5 чогултсак эле мечитти алып коебуз. Жөн эле ойноп алып коебуз. Анан бул жака келем деп жүрөсүздөр. Насип болсун. Келиңиздер. Анан ушул Чикагодагы мечитке намаз окуп каласыздар. Кудай буйрса, иншалла. Питтсбургдагы мечитке намаз окуп каласыздар, достор. Ошондой чакан видео болуп калды. Жакшы, маанай жакшы, абдан сонун. Эшикти да көрдүңөр. Жаркырап турат. Достор, мына көрдүңүздөр, жаркырап турат. Питтсбургдагы мечит 450 000 деп атабыз. Үйдү көрдүңүздөрбү? Ошонун баасы 600 000. Чикагода бир эле кичинекей үй 600 000. А Питтсбургда алынып аткан Кудай буйрса алынат. Церковь мечитке айланат 450 000. Буга да сүйүнүшүбүз керек. Менин азыркы учурда акыркы күндөрү сүйүнгөн нерсем биз исламды Америка Кошмо Штатында жайылтып атабыз. Мекендештер көп келип атат, казактар келип атат, өзбектер келип атат, арабтар келип атат, жана биякта Пакистандан да көп, мусулмандар көбөйүп атат. Анан четине мусулмандар көбөйгөндөн кийин бизге эмне керек? Мечит керек. Чикагодан бир мечит алдык, Кудай буйрса. Питтсбургдагы мечит Кудай буйрса алынат. Андан кийин Филадельфияда көп биздин мекендештер бар, аяктан мечит алынат. Аяктан алынгандан кийин Цинциннатиде жашаган мекендештер чыгат. Биз деле ачышыбыз керек деп. Анан Питтсбург, Портландда мекендештерибиз көп, аяк чыгат, Калифорния чыгат, ошентип анан Америка Кошмо Штатынын ар бир штатында хотя бы бирден мечит болсо, бул Америкада 50 мечит деп айтылат экенбиз. Жана таксырыбыз айткандай, чөнтөктөгү акчаң жоголуп кетет. А эгерде могул Алла Тааланын үйүнө, мечитке акча жумшасаң, бул эч качан жоголбойт. Акыретте үзүрүн көрөсүңөр да. Көп түкүрсө көл болот. Мечитти чогуу алганга баарыбыз жардам берели. Дагы бир жолу көрсөтүп коеюн. Ассаламу алейкум достор. Ассаламу алейкум достор. Эми дагы мекендештер чыгат. Эми сол кол менен чес берип калды деп. Мен чес берген жоктум да, коесузбу. Азыр деген биз деген Чикагодагы мечиттин астында турабыз. Анан Кудай буйрса Питтсбургда жаңы мечит алынган жатыптыр. Анан ошол мечит боюнча сизден ой пикирди билели.
Assalamu алейкум. Алейкумсалам. Кандай турасыздар? Жакшы шүгүр. Жаңы эле таанышып атабыз. Өзүңөр айттыңар, иниңер болом, жети өгүздөн болом деп. О, жети өгүздөн. Мен өзүм түптөн болом да. Аркамдан болобуз. Точно иним экенсиң Улугум herhalde. желдең. Машалла. Ой пикир айтып Жакшы койбойсуздар. байке. Алла мүмкүнчүлүк бер. Илгери биз бала чакта мечитти түрктөр, арабтар салчу эле да. Эми азыр Алла мүмкүнчүлүк берип тур кыргыздарга. Кыргыздар Кыргызстанда эмес, кыргыздар Америкада мечит алткан бул өтө чоң жетишкендик да. Эми бул Алла бардык адамга мүмкүнчүлүк бере бербейт экен да муну. Алла субхана таала кимге даражасын көтөрсө, кимди жакшы көрсө ушундай мүмкүнчүлүк берет экен да. Ошо мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, ушуну колдоп коштоп, ушу мечит алганга айтат го, колуңардан келсе бергиле депчи. Эгер колуңардан келбесе, бергенге колуңар келбесе, жок дегенде муну жарыя кылып койгула дейт да. Жарыя кылгаңарда келип, алда колуңардан келбесе, жарыя кылган киши жок болсо, жок дегенде дуа кылгыла дейт да. Ошо үч нерсенин негизи үчөнтөн кылган жакшы. Такыр болбосо бирөөсүн кылганга аракет кылалы. Алла берген чоң мүмкүнчүлүк да. Аллах субхана таала бул өмүрдү кыска жараткан да. Ошо кыска жараткан өмүрдө жакшы иштерди кылып калыш керек да. Бул дүйнө акыреттин негизин зары, бул дүйнөдө эмне иш кылсак ошонун акыретін алабыз эртең. Ким ушуга $1 берсин, 1 сом берсин, $10 берсин, эртең сөзсүз пайдасын көрөт. Акылдуу адамдар айтат турбайбы, акча кимники дейт да. Кайсы акча сеники, чөнтөгүңдө турган акча сеники болбой калышы толук мүмкүн, бирок акыретке жумшойгон акча сеники толук сеники дейт да. Чөнтөктөгү акча сеники болбой калышы мүмкүн дейт да. Азыркы сиздин турган чөнтөгүңүздө. Бирок акыретке жумшойгон акча сеники толук дейт да. Ошого өзүбүз үчүн бир аз, өзүбүздүн акыретибиз үчүн кам көрөлү. Жакшы иштерге келип, кыргыздарга. Кана могу жерде эмне кылат экен биякта? 5 убак намаз. Намаз окулат экен, жума айт намазы окулат экен, Куран сабактары болот экен, нике болот экен, жаназа болот экен. Мына могу эле Чикагода мечит. Мен былтыр мурдагы жыл Америкага жаңы келгенде башка адамдар мечитине барчу элек да. Ооба. Мисалы азыр мен Филадельфияда жашайм, бизде деле аякта кыргыздардын мечити жок, түрк туугандардыкы, өзбек туугандардыкы бар. Барганда уруксат сурап киребиз да. Уруксат сурап кирип, биз мынча саат отуруп туралы, намаздан кийин баары жаап кетип калышат экен биякта. Мынча саат отуруп туралы, жуманын бир күнүн бергиле биз кичине кыргыздар чогулуп, бир кичине чай пай ичели деп уруксат сурайбыз да. А бияк болсо өзүбүздүн үйдө экен да. Любой, каалаган учурда келесиз. Күн, түн жатасыз, тамак ичесиз. Даватка чыгасыз, даваттан келесиз. Кичинекей балдар Куран окуп атышат, машалла. Сонун болот. Биякта ар дайым эме да. Мен да 3 күндүккө ушул мечитте болгом да. Азыр бүгүн да эме кылды, жарыя кылды да 3 күндүктө. Азыр 3 күнгө жамаат чыгып атат буюрса. Силер чыгасыңар. Биз аракет кылып атабыз, чыгалды. Жакшы. Ошого колдон келсе туугандар ошого аракет кылайлы. Американын эми чоң ар бир штатында эмес, мен каалайт элем, ар бир шаарларында ушундай мечит болуп калсынчы. Эми ушул кыргыздыкы деп бир улутка баалабайбыз го, мечит Алланын үйү. Бирок ошо мечитти тургузганга кыргыздар себепчи болуп калса кандай жакшы. Баардыгыбыз салым кошуп калсак. Алла разы болсун баарыңыздардан. Жакшы, анан эме болуп атпайбы? Сизге да Алла разы болсун. Эми айтат го, жакшы иш кыл же жакшы иш кыла албасаң, жакшы иш кылганга шериктеш бол деп. Бияка салмак кылып койгула, мынакей прикот эмелери бар. Аны таратып атышат элдер. Ооба, таратат. Өзү бул деген эме, могу мечитти билесиңер канчага алынган? 2.200.000 бе, 2.100.000. 2.100.000 дейт. А бул мечит канчага алынып атат? 450.000. 450. Башты 4,5 эсе ылдый суммага алынып атат да. 4,5 эсе. Муну бир биздин бир чыган кыргыздын уулдары бар, бир 2-3 чогултуп берип койсо деле болот бугачы. Бирок Алла кадыр бир адамга бердиртип койгонго делечи. Анан Алла антирбей баарыбызда соопко шериктеш болуп калсын, бир 10 сом, 20 сом, 100 сом болсо да берип шериктеш болуп калсын деп жарыя кылып атат да. Мындай. Аллага бул проблема эмес да, бир адамга алдырып берип коюш. Килада 1.100.000 мечитти бир эле өзбек алып берип койгон. Ооба. 450.000 биякта биздин бир эле кыргыз берип коюшу мүмкүн муну. Берип койчу кыргыздар бар биякта. 450.000 дейсиз. Могу гилтеген мечит алынып атат да. А могу Чикагода мына могу примерно могу үй деп коелу. Мына могу үй, мына. Могу үй деген 600.000 турат да. $600.000 турат могу үй. А тиякта болсо Питтсбургда абдан чоң мечит. Бул деген Чикагодагы мечит мурда церковь болчу. Азыр Питтсбургдагы алына турган алда церковь болуп атат да. Мен ушу сүйүнгөнүм ушул болуп атат да, баягы кыргыздарга мүмкүнчүлүк берип атканначы. Көрсө кыргыздар деле мечит ала алат экен, мечит сала алат экен, жакшы иш кыла алат экен да. Бейшолгур чубак айткан. Ошол сөз келди окшойт да. Кыргыздар эң алдыңкы лидерлерден болобуз деди эле да. Мен өткөндө 6 күндө $2 миллион чогулту кыргыздарчы. Ошону сериал көргөндө көрүп, мындай көздөн жаш алып, мындай аябай. Же эки кичинекей наристеге жанагы. Үчөөнү чогултушту.
Биз ошондо мындай кыргыз болуп туулуп калганга жаман сыймыктандым да. Жакшы. Көрсө биз кыла алат экенбиз, 5 жол урчубагажы көзүнүн төбөсүдө, то есть төбөсүндө көзү бар деген кыргыздын сөзү барго. Ошондой эле айттыр да. Кыргыз оңолуп лидер болот. Азыр мага деген бир жаңгыз бой келин чыкканда, кичинекей кызы бар экен. Буту баспайт экен. Бир 2-3 жашта го дейм. Менден жардам сураган, өткөндө видео чыгарып, зеле номеримди коюп, акчасы чогултуп атам да. 10 000 киши көрүп койду. Мо Чикагоданчы. Мен билбейм, Чикагобу 10 000 киши көрдү, бирок 3 гана киши акча которду да. Ошондо $40 азырынча бар да, $40. Азыр дагы бир видеолор чыгарам го, ошондо ушул дагы эмеби? Пайда болот да мындай. Бирөөгө жардам берсең, чынбы сооп? Мындай сооп, жакшы иш. Просто азыр бир өкүнүчтүү жери кичине адамдарды алдап коетот да. Ооругандарды бетине кармапчы. Анан бардык эле адам садака берейин дейт, жакшы иш кылайын дейт. Ал проблема эмес, берип коюшчу. Көп чочуп калды да, мисалы ишенбей. берсек башкага адрес башкага кетип калат. Эгерде мындай жеткиликтүү информация болсо, менин оюмча бат эле чогулса керек Меники да. мындай да, мен деген ушундай жардам сурап калат кээ бирдечи. Мен обязательно WhatsApp менен сүйлөшүп, анан аларды көрүп, балаңызда ооруп атса балаңызды көрсөткүлөчү деп анан ынангандан кийин, анан мындай видео чыгарып жардам сурап коем. Өткөндө бир көзү 80%, 90%ке көрбөгөн кызыбызга акча чогулталы деп аракет кылдым, бирок эми $1100 салып ийдик да. Анча-мынча пайда болуп калды. Жакшы. Ынанса бат эле чогулат да, анан ынанбай азыр тилекке өтө каршы да, эми баягы жакшысын жаманы да болот дегендей кой аксагы менен жүздөчү эле. Азыр бу алдап кетип атышпайбы? азыр деген адамдардын немеси кичине мындай эме болуп турат да, чото бирдемеге таарынгансып, бир көңүлдөрү жок болуп, же айыстер бузуп атабы билбейбиз ошонучу. Азыр мурда дагы видеолорго комментарий көп болчу эле, азыр деген комментарий аз. Мындай адамдардын мындай көңүлү супсак болгонсуп бир момент болуп турат да. Ошондой болуп атат, мен байкап атам да. Ооба, могул ситуация жараша ушундай болуп атат. Ушундай болуп атат, Адамдар көп ойлонуп. Жок, ойлонбош керек да. Мен айтат элем, жердин үстүндө адам ойлонбош керек. Ооба, ойлонбош керек. Жердин үстүндөгү адам ойлонбош керек. Ойлоно турчу жердин астыда. Ооба. Жакта жердин үстүндө эч нерсеге ойлонбой, сиз ойлонсоңуз деле тагдыр өзгөрбөйт да. Эме дейт го, баягы проблемаң бүтпөйт. Проблемаң качан бүтөт? Сен гана өлгөндө Ал негизи бияктын эле сөзү, бирок проблема нака проблема өлгөндөн кийин башталат да. Анда шашпай сүйлөшөбүз, могу жөнүндө бүттүк да, мечит боюнча. Алла разы болсун. Мекендештер. Ушуну кимдер чуркап, кимдер баштаса, кимдер ушуга салымын кошсо, Аракет көрсөтүп коелу, аракет кылганда Мына көрдүңүздөрбү, моякта суммасы жазылып турат достор. Мен деген азыр мондай кылып коем, моякта могу кодду скриншот кылып деле эме кылсаңар болот. Же зеле эмеси турат мояктачы. Ооба. Штрих-код менен төлөсөңөр болот. Бир $5 болобу, $10 болобу, $100 болобу, $50 болсо бергиле аябай элечи. Ушуга салым Өзүңөргө кошкондордун сооп баарын болуп Алла разы болсун. Алла бул дүйнөдө эки дүйнөдө бактылуу кылсын, бул дүйнөдө үйүн куруп берсин, акыретте үйүн куруп берсин. Калмазда силерге да Алла разы болсун. Ушундай эл жер деп глобустун бер жагында жүрөбүз да. Ооба, глобустун бер жагы. Анан кыргыз алакандай элебиз, кичине бири-бирибизге жардам беришип, ушундай жакшы иштерге чуркап жүрөсүңөр, анча-мынчасына жардам берип жүрөсүңөр. Алла разы болсун негизи могу биздин блогерлергечи. Комментация болобу, эмне болот, анча-мынчасын сурап коебуз. Биз да келгенде чалып бир-эки жөнү кайрылганбыз. Кандай кылсак болот? Эмне кылабыз? Таракка кантип чыгабыз? Эмне иш кылсак болот деп. Анча-мынча эме болдубу? Жардам тийдиби? Анча-мынча эмес, жакшы эле жардам болду. Жакшы эле жардам болду. Биз дагы башыбыздан өткөндө 2013-жылы келгенде блогер, бир да блогер жок болчу да. Билчү эмеспиз. Биз такыр билчү эмеспиз. Чытырман токого кирип кеткенбиз. Азыр маалымат менен келип атпайбы элдер, э? Кыргызстандан келеби, каяктан келет? Маалымат менен келип атат. Анда маалымат жок болчу да. Алла разы болсун. Анда бириктирип жүрөсүздөр. Анда жакшы анда. Сизге чоң рахмат. Кудай буйрса, мекендештер болуп чогуу биригип туруп ушул Кудай буйрса мечит алынат. Алып калалы. Ошол жака барып, мына моякта жазып атпайбы? 5 убакыт намаз дейт. 5 убакыт намаз окуп калалы иншалла. Жума жана айт намаздарын окуп калалы. Куран сабактарына барып калалы. Нике, жаназа дейт. Бир жаназанын кереги жок да, могу. Нике. Айтка бар. Жойма ал. Ооба. Эми ал ар бирибиздин башыбызда. Бирок кечине болсун да. Меңиз анда, келиңиз анда. Колуңузду кысып коюн. Кысып коюн. Жетегибизге бир салам айтып коесуңар. Жалпы кыргызга эле салам айтып, аманчылык болсун. Жакшы. Негизи жалпы мусулман өңүнө, динине, улутуна карабай бир тууганда отпой адам. Эми улутта бөлүнгөндүк эмес, баягы биз кыргызбыз да. Ооба. Ошо жалпы кыргыз элине бүгүн куттуу жума күнү Алла пайгамбар айткан ошо дуа кабыл болчу жумадан кийинки убакыт деп.
ошо баардыгыбыздар ким эмнени жакшы ой тилек болсо Алла ошо ой тилегине жеткирсин. Бул дүйнө акыреттин бактылык, эки дүйнөсүн абат кылсын. Жакшы жок. Америкада жүргөндөр аман эсен эл жерине кайтып алсын. Кыргызстанда жүргөндөр дагы ден соолуктары бекем, өмүрлөрү узун. Эмне бул дүйнөдө Алла эмне максатта жаратса ошо максатка баарыбыз жашоочуга Алла товфик берсин баардыгыбызга. Жакшы, чоң рахмат, амин. Айтканыңыз келсин. Достор, ошондой. Мына азыр бир чакан видео тартып койдук. Достор, чакан видео тартып койдук. Дагы бир жолу көрсөтүп коеюн. Мына Питтсбургда мечитибиз Кудай буйрса алынган тат. Адреси да жазылып турат бул жакта. Адрес жазылып турат, PR коду турат, электронный адреси турат. Мына колдон келген жардамыңыздарды бериңиздер, достор. Мына могу мечитибизде эле бир күнү ала алабызбы деп 2 миллион 100 кен деп ар кандай сөздөр чыккан. Мына Кудай буйрса алынды. Азыр мына жума намазга келдик да. Кудай буйрса ошо Питтсбургга мечит алынып, жакшы жетиңиздер, Аякка дагы барып калалы. Колдон келген жардамдарды берели, достор.